أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Peygamber Yusuf aleyhisselam göp seriyada görkön filmi. 18-nji seriya. Başkı roldordo Mustafa Zamani, Katayun Riyahil, rejissoru Farajulla Sadakşur. Hormatlı saray müdürü, Züleyha Uluğayım sizi çakırıp atat. Barsa baralı. Salam aytam sizge Züleyha'yım. Мен дагы сага салам айтам, сарайыздагы жаш ажайып мүдүр. Юзарсиф, сен дагы эле менин көзүмө карабадан баш тарта бересиң күшүнтип. Сен буга чейин көп ирет уккан сөздөрдү кайталайын деп атам. Кайталап кереги жок. Менин жообум мурункудай эле. Sen dağı ile mağa açın gelip jürübü? Bayağı günkü bolu ötkün iş üçün geçirin dedi sorana. Siz bari öz maksatınızda işge aşırı alvaysız. Allah beni oşunda yıplastıktan saktasın. Sen siyağı Züleyha degen ayım... Jok degen sözde kabıl albastığın bilbeyi tokşoysun. Мен сени аябай сүйөм, жана көздөгөнмө жетүү үчүн бүт баарын кылам. Керек болсо, мени отко салуудан да кайра тартпайсызбы? Откого сен салынбайсың? Азынданга болсо сени салыш керек. Мени ушундай кылууга мажбур кылбачы? Эсиңе келген аял. Баарынын көзүнчө мага кыйтып ишарат кылганыңды токтот. Урматтуу Патифар бизге эч жамандык кылган жокко. Анын ак көңүлдүгүнө кыянаттык кылууга болбойт да. Мен сенин насаттарыңды угуу үчүн чакырганым жок. Байкашымча дагы эле мага ынабай көшөрүп атасың. Макул. Өзүң билгенди кыл. Анда бара бер. Бирок билип кой, Züleyha'nın жумшак назик жүрөгү бир кесим катуу ташка айланып кетиши мүмкүн. Бар жөнө. Ушул кан сарайдан көрө зынданды кааладым. Азгырам деген аялдардын азгырыгынан сак болсом экен деп күн өткөрүп келатам. Ар убак кокустуктарга даяр болуум керек. Анткени качан болбосун мени айың ушакка түртүүлөрү мүмкүн. Ал улукайымдын буйургандарын аткарууну каалабаган болсоң, ай эмнеге качып кетпейсиң? Макул десең мен жардам бермекмин. Кашчу болсом, буга чейинки айыптоолордун баарын тастыктаган болом да. Анда Аминхотеп үчүнчүгө баргын. Ал сага сөзсүз жардам берет. Аминхотепке барып эмне кылам? Менин кудайым ага караганда кыйла кудуреттүү.
Al menin uşul ahvalımdı görüp turat. Jana aga jalvarıp atkanımdı dağı ugıp turat. A Patifarç, alemle bir deme kılıw kolundan kelbeybi? A al kim günölü ekenin bilip turat. Birok eş çara görbey atat. Anda kandaydır bir çara izdep tavuş kerek. Zindanga saldıram dep korktu atav. Keç bolup kala lekte bir deme kılsanç. Meni azgırıp ıplastıkka türtkönün atkan jaman jolgo karaganda zindan menin eñsöm ekenin meni negen bilet. Bul sınoodo men sabırdılık menen aldaka tayanam. Mandayga jazılgandan kaça albaysın. Allah emneni buyurup koygon bolso al nerse bolot. Men koldum bogon bir da ıkma kalgan jok. Men açpagan bilbegen bir da jaşırın sır kalgan jok. Argam gitti. Büt amal sırlarımdı bilip alıştı. Emi men emne kılışım gerek. Egipettin tek tüü ak söğük ayaldarı yüzarsiktin öcürdüğün moyun sınbastığın sındırı üçün zindanga sal dep geniş aytı atışat. Oşol Egipettin ak söğük ayaldarı dağı siz dağı bir ele oru menen oru atkandan giyin anın darısı da biri. Men de alar aytkanday. Yüz arsifte zindanga salganınız on değer ile. Ova, sen tur aytasın. Men tağ oşunday kılam. Ağa men murda giyin eç körelek Züleyha'nı görgözüm. Jüregimde jalvırttıgan ulu mahabat jakında düşmandıktın otun almaşat. Iyık törüm, canımdağı Mırza Amin Hatep'ten aşkanasın teskegen müdür Apapis. Seni kudaylar korkosun. Bul Mırza Amon kudayızga berile eşengen dindar. Men anı hıramda sığınıp jürgönün göp görüp kalan. Ulu Amon kuday bir neçe günden beri kaygıda jürüt. Анткени кээбир адамдар ал кудайыбызга каршы аракеттерди кылган атат. Храмыбызды жок кылуу ниеттери бар. А кудайыбызга сыйынып жүргөндөр болсо, ал балеге кайдыгер карап жүрүшөт. Бирок мен амон кудайыбызга тынымсыз эле берилип сыйынып жүргөн адамдарды көрөм го. Андайлар аз эмес, урматтуу Али Хматөрү. Амон кудайыбызга ишенгендер өз ибадатын кылыш үчүн жакында ээндеп жалгыз калышабы деп чочуй. Биз а түгүл кээбир нерселерди элге айта албай калдык. Анткени айтуунун өзү кооптуу болуп калды. Ушул көрүнүш тигил динибизди кордогондорду дагы жок кылган атпайбы? Мага могул жардамчыңыз Амин Хатеп жана Патифар жөнүндө айткан. Бирок ал нерсеге ишенүү кыйын болуп атат. Мына биз дагы ишенген эмеспиз. Анан гана Амин Хатеп 3-чү храмды бастырып кирүү үчүн аскерлерди даярдагын деп Патифарга буйурганын угуп калдык да. Алар Амон кудайды жана храм кызматчыларын биротоло жок кылган атат. Урматтуу ыктыр. Амин Хатептин храмга жана анын кызматчыларына болгон орой мамилесине бир нече ирет күө болгонумду сизден жашырбайм. Бирок мен Амин Хатепти муну менен Амон кудайдын душманы дей албайм. Анткени башчы өзү жарым кудай го. Демек ал кудайдын уулу да. Анын кылганы күнөөсүн ого бетер оорлотот. Эл ага кудайдай көрүп сыйынып атса, ал өзү кудайды жерип капыр болуп алды. Эгер алар көздөгөн кыйды ниеттерин ишке ашырышса, фараон динден безген Патифарга храмды басып ал деп буйурса, Амон кудайдын жана анын жолун жолдоочулардын күнү бүтөт. Мунун алдын алып бир чара көрүү керек. Эмне себептен Али Хма өз аскерлерине Амин Хатептин жоокерлерине каршы согушкула деп буйрук бербейт? Бийлик үчүн болчу бул күрөштө миңдеген бейкүнө адамдар өлөт. Аны менен бирге храмдын бардык дин кызматчылары да өлүшөт. Анда эмне кылыш керек? Кол кошуруп отура берүүбүз туура эмес го?
Menimçe aman Kudaydı kan tögüsüz korgoonun jolu soguş otun tutantkısı gelgen adamdardı bir jansılgılı. Adegende Amin Hatep'ti anan Patifar'dı tındım kılış gerek. Mına uşul işte işenip tapşırçu. Mınday joop kerçülüktün der seni atkarıp aman Kudaydı bakıtka bölöçü bir kişi gerek. Çok. La. Мен мындай ишти кыла албайм. Ал урматтуу фараонду өлтүрө албайм. Кудайлардын урпактарынан болгон адамды өлтүрө албайм. Жок, мен эч качан бул ишке бара албайт экем. Мен Амон кудайынын бүт храмдарынын башкы төбөлү экеними? Анан да жарым кудай экенимди сен жакшы билесиң. Ай эмне, өзү кудай аталган жана кудайлардын мураскери аталган неме храм менен касташып атса жөнөкөй адамдардын күнөөсүнө караганда оор күнөө кылган болуп атпайбы? А сен болсо өзүңдүн айкөл жоопкерчилигиң менен Амон кудайды сактап калсаң болот. Миңдеген бейкүнөө адамдардын канынын төгүлбөй калуусуна себепчи болосуң. А менин жана менин үй бүлөмдүн каны төгүлгөн атпайбы? Сенин жана үй бүлөңдүн каны эч жабын болбойт. Муну оңойло кылса болот. Сен эмне кылыш керектигин мен сага айтып берем. Ошол сен кантип эле өмүр бою тамак бөлүштүргүч бир иште куурап жүрө бересиң? Эмне сен Египеттеги кампалар дескеген мүдүр же Египет дыйканчылык иштерин тез көчү мүдүр болсоң жарашпайбы? Мен Египеттеги кампаларды тескеген мүдүр же дыйканчылык иштерин тез көчү мүдүр болонбу? Ага кошумча жүздөгөн алтын дилделүү болосуң. Муну менен сен өзүңдү жана үй бүлөңдү өмүр бою кенен кесир багасың. А ушул ишим үчүн мен канча дилде алган атам? Миң дилде болобу? Эки миң алтын дилде. Ишенип койсоңор, бул иште мен сарайда дагы бир досумду кийлигиштирүүм керек. Мага 2000 алтын дилде берсеңер, мен макул. Сенин коопсуздугуң үчүн биз Амондун байлыгынан дилде алып турады, э? Урматты турам. Эгер бул иште аткара албай, мени кокус кармап алышса, анда үй бүлөм эмне болот? Эгер сен кармалып калчу болсоң, абайлагын, мени жана менин жардамчы дин кызматкерлерим менен болгон ушул сүйлөшүүлөрдү айтпоон керек. Сенин жубайың жана үй бүлөң мен жана Амон кудайынын калкалоосунда болот. Эгер сен ушул сырды айтып койчу болсоң, сенин үй бүлөң туугандарың жок болушат. Эч кимиси тирүү калбайт. Амон кудайдын каарына калышат. Тирим, Зулейха улукайым кирүүгө уруксат суроодо. Бул ханаандык кул. Сени укпай баягы түнкү окуяны ар кимге жайып ийиптир. Бул жолкусунда кандай кыйтырлык ойлоп табатасың? Сүйлө катуураак. Байкомдо сен биздин кандай шылдың болгонубузду түшүнбөгөн окшойсуң. Египеттин башкаруучусу өз аялы кулу менен махабатташып атканын кармап алып, бирок ал кулду зынданга салдырган жок. Кулду байлап сабаган да жок. Атүгүл катуу айтып урушкан жок деп атат эл. Сен эмне бейкүнөөлө кишини зынданга салгын деп атасыңбы? Аны бейкүнөө дешке болбойт. Анткени ал биздин сырды жайып ийбеди. Тек эл көрсүн үчүн болсо дагы ал кулду жазаламаш болуп коюң керек болчу. А кантип жазала дейсиң? Эгер сен аны зынданга салдыртсаң, биздин душмандарыбыздын ооздору жабылмак.
Bul sunuşuma menin türümem ne deyit? Men oylanıp görüm gerek. Asen bara ver. Ananırak çeçimim kanday bolgonun bilesin. Минарус. Минарус, сен кайдасың? Мен мындамын, апопсиз. Эй, эмне болду? Хы, досумдан кабар алып коёюн деп келип калдым. Кабыл аласыңбы? Сен мага сейрек келчү элең эмне? Бирдеме болду? Хал хасала шай? Хы, эмнеден башташты деле билбей турам. Кээде адам эски досторунун колдосуна муктаж болуп, жардам сурап келчү учурлар болот экен. Ошондо мен сага кантип жардам бере алам? Минарус, сен менин динчил экениме, кимдир бирөөлөр кудайларыбызды айрыкча Амон кудайыбызды мазактап атканын көрсөм, чыдап тура албасымды билесиң. Сенин диндар экениң билип. Ким Амон кудайыбызды мазактаптыр? Ал ким экенин сен сонун билесиң. Ал Амонду кантип мазактаганын көбүрөөк көргөнсүң. Сен кимди айтып атканыңды сыягы түшүндүм. Фараон Аминхотептиби? Амон кудайына карата ошол мамилени экөөбүз көбүрөөк байкап жүрөбүз. Экөөбүздүн колубуздан эмне келет? Ал фараонда. Экөөбүз унчук башыбыз керек. Унчукпоо керек, апопсиз. Бирде кеп өтө олуттуу. Ал Амондун храмын жана андагы дин төбөл кызматчыларынан өйдө жок кылган атыптыр. Кудайлар бизди сактасын. Эгер айтканың рас болсо, анда храм менен фараондун ортосунда айгышкан кан төгүү согуш болуп, миңдеген бейгүнөө адамдар өлөт. Ушул кан төгүүнү болтурбай, Амонду, храмды жана храм дин кызматчыларын сактап калууга сенде мүмкүнчүлүк бар. Кандай ойлойсуң? Ошол мүмкүнчүлүктү колдонго туурабы? Ооба, албетте. Бирок согушту болтурбай таасир этүү экөөбүздүн иши эмес. Амон менен Аминхотептин жокерлер согушчу болсо, кан төктүрбөй коюу экөөбүздүн колдон келбейт. Ошону болтурбай коюу экөөбүздүн колубуздан келет. Канайыма ачык айтчы мага. Аминхотептин храмды басып алышына кантип жол бербей кое алабыз? Муну мен ойлой берип тынчым кетти. Ошонун жолун чогу табалы деп мен сага келгеним ушул. Жол табалы дечи. Кандай жол? Эмне Аминхотепке барып аскерлериңе буйрук бербегин деп анын оозун жабабызбы? Анын оозун кого жаба албайбыз. Бирок экинчи дем алгыс кылып аны тынчытсак болот да. Эй, үнүңдү чыгарба. Кудайлар менен ант берем, сен акылыңдан адаштыңбы? Өйдөгү сен эмне деп атканыңды түшүнүп атасыңбы? Эмне? Сага жеңгирдиби? Же өмүрүң кымбат эмеспи сага? Минарус, сен Амон кудайдын жок болушун каалабастыңды, кан төгүүнүн алдын алгың келгенин өзүң айттың го. Ооба, бирок сен сунуштаган нерсе ойго келгиз. Аминхотеп кудай даражасына ээго, аны кантип өлтүрбө керек? Анын кудай даражасы жок. Эгер болсо, Амон кудайга жана башка кудайларга дагы баш ийм экте. Мындай ишке макул дештен мурда баарын кылдат ойлонуп иштеп чыгыш керек. Биз деген даярдыгы жок эле капыл тапыл ишти баштай албайбыз да. Аминхотепти өлтүрүү оңой иш эмес. Анын чоң бийлиги, чоң армиясы бар. Анан дагы аны көп сандаган сакчылар кайтарып жүрөт. Эң жөнөкөй жол бар. Бизге армиянын кереги жок. Биз согуш талаасында согушпайбыз да. Бир нече тамчы уу бүт маселебизди чечет. Жок. Мен эч качан кудайды өлтүрө албайм. Эгер сен айткандай Аминхотеп кудай болгон болсо, анын күнөөсү ого бетер оорураак болуп атпайбы? Ошондо биз тандашыбыз керек болуп атат. Бир эле кудайдын өмүрүн сактайбызбы же миңдеген жашоочулар бар көптөгөн кудайларды сактап калалыбы? Канткен күндө дагы жакшылап ойлонуу керек жана бир азга күтө туруу керек деп эсептейм. Шашып бушуп иш кылган туура болбой калат.
Ay eger. Amin Hatep Kramdı yer ten bastırıp kirgile de buyruk çıkarsa, kanday kan tügeler bolup elestet otasın mı? Bizdin uaktımız ötele az. Ay longonga uakt ber. Jok degende bir tün. Erten joğundu bilü üçün gayra gelem. Eger de baş tartsan, bu işke özüm ceke girişem. A sen... Unçuk başın gerek. Unçuk başın gana gerek. La hayır. Eğer... Bizde karma balısa, hem ne olot? Sırımız bilinip kalsak antemiz. Amin Hatep kudayların urpağı akır. Anı öltürgün çakta dele bizde Patifarcı başka asker başçıları öltürüp satışpay bu. O şunda bala çakavız, jakındarız kanday balige kavılışat. A eger apopsisti karmaşkanda al meni görsötüp uşuldağı katışkan desechi. Bilbey, kanday kılsam tuğra olot, bilbey turam. Minarus, Minarus. Kim ol? Sağayım ne gerek? Faraon Amin Hatep şarap ap gelsin de vatat. Makul, makul. Hazır al param. Yüzarsif türü, yüzarsif türü. Patifar türü sizi çakır vatat. Sizlerge emne oldu? Patifar türü emne birinci ret çakır vattı öyle? Züleyha menen bulgunu okuyadan giyin birinci ret çakır vatpay bu. Al sağa bir kıyanat jasagan atkan jok bu. Hiç jaman oylonuğun gereği jok. Menin janımda Allah bar. Men eş kimden korkpoyma. Meni eş kim kaygırta albayt. Bayağı tünü men al jerdegi okuyanı eş kimge aytpagla. Söz üş yerde kalsın degen elem. Men jakşılıkka jamandık menen joop kılgan adam emes men. An üstünü men sizge köp jakşılıktarınızga karızdar mı? Anda jamandık kılbay. Uşaktı, ayındı sen tarattın mı, jok bu? Men andayga barbasımdı siz en jakşı bilesiz. Anda kantip büt kalanın ele oşolu okuyanı söz kılıp atışat. Özünüz bilgende menden başka da bir tuvadan bolgun da baya günü. Bunu karaçı dege. Seni emne kılıştı bilbey turam. Bir karasam dost sıyaktusun, bir karasam düşman sezilesin. Men de kanterdi bilbeye kaldım. Bul çoğun saray mağa tar, suz bolu başladı. Men göptügün ayaldardın, meni uşaktağın, jaman attılağın ızıçusundan tacadım. Züleyha menden seni zindanga salımdı talap kılıda. Özün bul masale boyunca kanday oylaysın. Sizdin juayınız özü dağı andabay turup mağa jardan berip atat. Sen munu menen emne aytmakçısın? Menin abirimde menin ar namısımdı jönü jok ayıptap uşaktagandardan ar kıl ayın kep taratıp köngülümdü oğurtkandardan zindanga tüsüm kutulam. Züleyha ayından da oğulak bolsun, akırı meni unutat çıgar, al aytkanday kıla veriniz. Hıram kızmatkerleri dağı sizge, çoğuşun bir kayrı dindik oldu atasın dep mazenizde alışpayın. Amin bolsun. Egipet ayaldarının argıl kuytu ayla amaldarından kutula. Sen ırasında le zindanga tüşünü tuğra de vesepte atasın mı? Eç kim zindanga öz kalosu menen tüşpeyin. Birok mende başka yolum jok. Adır zindanda bolu meni kutkargan birden bir jol. Мен бираздан кийин Амин Хатептин сарайына барам дагы. Бул маселе боюнча анын оюн сурап көрөмүн. Мага араваны даярласын айтып койч.
Мен Арус. Бу сага өзү эмне болду? Эмне эле өңүң бозоруп калган? Вожи Али макам. Бары жайында мен кулаңдан сөйлөймүн. Апопсис. Мынау мен Арус эмне болуп калган? Буга бир деме болду. Камсаныбаңыз. Ага эчтеке болгон жок. Тамактан алыңыз. Эч кычалат болбоңуз. Жок, жевеңиз түрүм. Жевеңиз. Бул тамак уланган. Шүмшүк саткын десе, мен эмес, сен берчү тамак уланган. Арамбуа. Ого, атам сизди. Маул саткындарды кармагыла. Жок, урматтуу төрөм, мени кечириңиз. Аяп коюңуз. Жан сууга төрөм. Кая тургула. Бир самга аярлай тургула. Эмне себепте мени уландырыңар келген себепти билгим келет. Урматтуу төрөм, тигил саткын шарабыңызга уу салып сизди өлтүрүүнү каалады. Ал өзү калп айтып атат. Мага ал өзү сиздин шарабыңызга уу кошкун деп айткан. Макул, өзүңөр алып келген тамакты өзүңөр жейсиңер деп буйрамын. Антпесеңер силерди өлүм жазасына тарттырып баш сөөгүңөргө шарап коюу үчүн. Мен шарабыңызга уу кошкон эмесмин, урматтуу төрөм. Сизге болгон чындыкты айтып атам. Эми гана сен жегин тамакты, даамы кандай экенин бизге айтасың. Акыркы күкүмүнө чейин жеп түгөтөсүң тамакты. Шарапты түгөтө ичкенсиңер, сен дагы тамакты түгөтө жегин. Болба. Жок, түрүм. Оо, менин түрүм. Мен чоң ката кетирдим. Мени кечирип коюңуз. Кудайлардын аты менен суранам. Жалварам, кечирип коюңузчу мени. Алып кеткиле буларды. Суранам, анте көрбөңүз. Кечириңиз бизди. Жан сууга, кечириңиз түрүм, кечирип коюңуз. Жан сууга, түрүм, кечириңиз бизди. Саткынчылык, саткынчылык. Өз сарайымда мага каршы куйту амалдар болуп атат. Тигил эки саткындын экөөн тең башын алгыла. Экөөн тең өз кылган мойну менен тартышсын. Сиздин буйруңузду аткара салуу бат эле төрөм. Бирок бир аз күтө туруу керек деп ойлойм. А күткөндө эмне? Саткындардын өмүрүн сактап калгың келеби? Жок, төрөм. Өлүмгө буйурдан мурун аларды териштирип суроо керек. Куйтулуктун ар жагында ким турганын тактап териштирип албайынча, кое турганыбыз оң деп эсептеймин, төрөм. Бул саткындар кимдир бирөөлөрдүн айтканын жасашты. Мен буга ишенип турам. Мен буларды суракка алып, териштирүүнү тезинен баштайын. Макул. Бул уландыруу амалынын аягы кайда экенин билгин дагы, сурактын жыйынтыгын мага айтасың. Мен күтөмүн.
Pasalan. O şentip men silerdi uğuatam. Genenirek ayta vergile. Ey apopsiz süyle. Amin hatepke canı anını übülesine tamagına uğu koşkun dep sağa kim dayındadı? Hiç kim. Bu amin özüm bardı murmat tutturum. Bir oğa emne sebepten. Amin hatep sağa emne camandık kıldı. Keptin türkünü münday. Uğuşumça urmat tu amin hatep. Amın Kuday'ın hıramın cana andağı din kızmatçıların kattı sokkumenin talkala dep buyruk bergen eken. O kuşumça deysin be? A kim de nuktum? Eşkimden delimiz. Men eken örün sülüşü atkan nözüm uktum. Ova, eşkimden arcağında turganda uğup kaldı. Sen kalpaytu atasın. Biz de eşkim uqbasın dep men eşkimden arcağını özüm karagam. Mahul. Lebes. Ben bağırır çındığım bilemin. Emi sen söyle. Tekallam. Men neştekeni bilmeyim. Geçe mağa apopsis geldi dağı, sizge Amin Hatep askerlerde jiyip, Tiba kalasındağı Amon'un hıramına sokkuur dep, aytkanın mağa aytı. Andan geyin almağa, Faraon işçü şarapka uu koş dep şıkaktadı. Бирок мен шарапка уу кошконум жок. Мен өзүмдөгү ууну мына сизге бердим. Фараонду өлтүрүү маселесин дагы башка бирөө сени менен сүйлөштүбү? Же апопсис бул тууралуу бирөө менен сүйлөшкөнүн көрдүңбү? Жок төрөм. Мен апопсистен башка эч кимди көрбөдүм. Сурақты сарайда улантабыз. Адыр болса буларды зынданга салгыла. Эч ким булар тууралуу эч нерсе билбегидей болсун. Кара терилүү, ак терилүү, эркин адамбы, кулбу, эркек же аял, алар баары адам урпагы. Аллах аларды бирдей жараткан. Такваалыгынан башка алар бир-биринен өйдө эмес. Калимама, сиз кулдардын жашаган жерине сейрек келесиз. Бир маанилүү тапшырма айтканды келгенсиз го. Сени менен жекече сүйлөшсөм болобу? Зулейха айым, Патифарда болуп, сени зынданга салуу керектигин айтты. Мунун ишке ашуусуна жол койбогун. А, менин колума эмне келет? Зулейха айымды жылмайып карап кой. Баары жайында болот. Сенин оозуңдан шайтандын сөздөрү чыгып атат. Шайтан силерди мага каршы тукуруп, жүрөңөргө мага каршы кастыктын даанын себүүдө. Силер шайтандын бийлигинде турганда бул бузугулуктун оту эч өчпөйт. Менден жок деген гана каршы жоопту гана уга бересиңер. Эгер жараткан мени бул ач күсөн аялдардын куйтулугунан арылтпаса, бул куйтулук мени кайрыга чейин алып барарын билбейм. Ал сага эмне деди? Сенден ал эмнени калып атат? Роя, сен өзүң түшүнбөй атсаң, мен түшүндүрөйүн. Жүз арсифте тандоо турат. Ал же Зулейха менен жанакы куйтуу аялдарды тандашы керек, же зынданды тандашы керек. Ушул аялдардын куйтулугунан сакта деп Аллахка паналайм. Жакшысы зынданга түшкөнүмө. Мейли узак мезгил бою зынданда жатсам дагы, ал кыйналуу акыр бир күн бүтөт. Бирок зынакорлор тозок отунда канча күйөрүн эч ким билбейт. Ал эмне өзү тозок?
Жок эле тозоктон коркуу эркиндикке караганда зынданды тандайсыңбы? Акылдуу адам сулуу кыздарды таштап зынданды тандамак эмес. Рудамын келди. Сага эмне болду, Рудамын? Эмнеге мынча кайгылуусуң? Байкашымча Патифар төрө мени зынданга салуу чечимине келген сыяктуу. Акылдуу адам эмнени тандайт дедиң сен? Акылдуу адам сулуу кыздарды таштап зынданды тандамак эмес дедим төрөм. Жүр эми Рудамын. Мен үчүн кыжаалат болбо. Юзарсиф кайгырбайт, коркпойт. Жүр жүрө кой кеттик. Азыр аны зынданга салышат. Мен азыр келем. Мен азыр эле чыгам. Берди эмне болуп атат? Зулейха көздөгөн накыры жасаптыр да. Жүзарсифти зынданга салышат экен. Мен даярмын. Сенин күнөң жоктугун биз билебиз. Эх, кичинекей каралдым. Алар сенин күбө өткөнүңдү тоготушкан жок. Мынтип мени зынданга салып атышат. Аллах маңдайыма жазганына мен ыраазымын. Демек менин тагдырым ушундай экен. Баланы жакшылап кара. Өз кожоюндарына баш ийбегендердин тагдыры ушундай. Жок, бул падышалардын падышасы менин эгемдин сыноосу. Аллах адамдар ичинен өзүнө берилген чыныгы кулдарын мартабасын көтөрүү үчүн оор сыноо менен сынап көрөт.
Бирок сизден ушинтип ажырап атканыбызды кандып көтөрүбүз төрөм. Кам санабагыла. Зындан мен үчүн башпана. Мен ушул сарайдын капасынан кутултканы үчүн мен Аллага мактоо айтам. Зынданды тескеген башчысы Кедамин менин жакын досум. Мен дагы сени айтып коём. Акыйкатта достордун эң мыкты досу мени зынданда жалгыз калтырбайт. Сен мени дайындамак болуп аткан досуң Кедаминди дагы Аллах жараткан. Жөнөдүк. Салам айтам, ардактуу Парамбуа. Сизге алкыш. Ардактуу Парамбуа, сиз бир жерге келип убара болбой эле койсоңуз болмок. Патифар түрү өзү мени буларды бул жакка алып келимди буйурду. Башчынын орун басарын күтө турмуз.
Bular Faraon Amenhotep'ten aşkanasın teyleyen Minarus jana Apopsis. Alardı hiç kim görbögüdey, süylöşbögüdey bolsun. Jakşılap karagın. Aleykö menen kimdir birö süylöşkönün baykasaŋ daroo Patifar törögü maalımdap koy. Aleykönü başka ayıpkerlerden alıs awak bölmögö jaygaştırgın. Aytkanıŋızday bolot. A ekö emne günös üçün kamalıp atat? Amenhotep'ti jana anın üy bülösün öltürügö dalalat kılışıptır. Hiç kimge alar turalı açı bol boğun. Ekönü gayerden bolsa da ta öltürüp ketünü kalıgandar var. Oşon üçün alarga jakşılap göz sal. Aytkanıŋızday bolot türüm. Ekönü ten alıp ketkile arı. Ödünçü avak bölmege jaygaştırgıla. Dağı bir kılmış kerbe. Ova, Patifar törö munu zindanga salını buyurdu. Bu kişi ardaktuu, akılduu, tanımal deşet. Bul bayağı Patifar'dın sarayında jaşagan kul emes mi? Ova, oşol. Patifar'dın murunku geneşçisi. Ismi Yuz Arsif. Para versen bolot. Zindan sağa layıktuu jer emes. Kantip bir yerge tüşüp kaldın? Bolgon etken günüm kojoyundarımdı ukpay koygonum. Bu yerde sen iyilçek boluğa gönösün. Kantken menen seni karap durup tegin kul emessin go dep gümönsüp atam. Sizden sözünüzde ıngaysız bolu atam. Men baş yegen kul bolamın dep ümittenim. Az uaktan sonra anı düşünüyorsun. Eskertip koyoyun. Zindandagı kılmışkeler menen muştaştan oğlak bol. Alar ayabay korkunuştuu kişiler. Munu jalpı kılmışkeler olturçu avakka kirgizgile. Jasalga kozduktarın çeçip algıla dagı kişenderdi salgıla. Yusuf Paygamber Aleyhisselam Göp Seriyalı Görkün filminin 18. seriyasının ayağı.